لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا الله أكبر ولله الحمد. Тамақты башынан аяқ чейин силер жасап атасыздарбы? Сиз старший повар эмессизби булакта повар? Кай жерде ол иштедиңиз эле тиякта? Кайсы кафедеби, жемелерде? Булар келишим менен келдиңиздерби? Ичинде. Файзал. Күнүгө алмашып туруп атабы кыргызча? Ол азыркы убакта 2000-3000 келди да бүт баарына жетип элатабы белеринде? Нелер атат? Азыр бүгүнкү 1680 кишиге бер, эртеңки уже 2000 Улам кошулуп атат. кошулуп атат. Кечки тамакта 2300 коюлган болот. Эме да бересиңер, мантуу да жасайсыңарбы? Же андай эме бар? 5 повар бар турбу? 5-6 повар келиптир да. Булар жетиштирүү болуп атабыз белки. Эң негизгисин булар кылат экен, жардамчы атат, жасаган. Ошол жанагы сорпо, плов, мантыга чейин жасап атасыздар. Бар ошоктон биз Көрөлү. Үстүн көрөлүчү менен. Буну алдыртканбыз ошо кезет мааңай. Тиге салып туруп эткенде. Ошого салып азыр киши көбөйгөн сайын. Бул не кылып атат бул? Картошканы эмеси? Холодильник бар ошого атайын. Ошого киргизип коюп, эртең биз келип ошону алып жасайбыз. Булар кесип дайындап коет. Азыр морозилкадан чыгарып, коробкалардан чыгарып, кесип, Азыркы убакта 2000 канчага жасап атасыңар? 1600. 1600га. Бүгүн көбү. Эртең көбөйүп турбайбы? 2030 болот. Эртең Эге моякта айтсам, кичине ошо готовый эртеңкиге даярдоо эмеси биягына кирет турбайбы? Бүт моякты же даярдайт экен. Ооба. Ушактан чыгарат, тоңмон детти. Не тооктуку, уйдуку? Уйдуку, койдуку бар. Зарен алынган турбайбы алар? Арабия кошулду, малдын эти менен. Биягычы моягы? Биякта Холодильник турбайбы. Эме? Сизге дагы эмеге да суроодо, эме? Бүт бардык эрежелери менен таза сакталыш керек дейт. Ошондой болсо мен алып келебиз. Ошол жагы бар экен да. Биз экөөнү эме берели, эки жетекчиликине. Оор, бирок жок дегенде кичине бир 3-4 алып келип, эстесе дагы жакшы. Каяка кирет экенбиз? 2024-жылы Кыргызстандан келген ажыларга тамак аш берүүдө бир фирма утуп алган. Al-Qayan wal Mubayas фирмасы утуп, азыркы тапта Кыргызстандан жана Мадинадан келген Меккедеги ажыларга азыркы бүгүнкү күн менен 2000ден ашык ажыл келди. Ошого 2 маал тамак, эртең мененки жана кечки тамактарды берип атат. Өзүнүн келишими менен ошол фирма Кыргызстандан атайын поварларды алып келмек, ашпозчуларды. Ошол боюнча биз азыр бар текшерип, карап көрдүк. 6 повар келген экен ашпозчу. Ошол Кыргызстандагы жанагы тойканаларда, эң чоң эмелерде, ресторандарда иштеген атайын тандалып келинген поварлар экен. Ошолорду булар фирмалардын милдеттемелеринде каралган. Ошо биз өзүбүз алып келип, Кыргыз келген ажылардын өзүнүн даам татуусуна ошол тамакты жасап берүү боюнча атайын поварлар милдеттендирилген. Ошолорду алып келип азыркы убакта кыргызстандык поварлар эң негизги тамак берүүдө ошол 6 повар иштеп жатканын көрдүк. Анан мурунку убактарда былтыр эле ошол поварлар келет деп келинбей калган. Анан ошон үчүн ажылардан кичине эме түшкөн. Ошо биз баягы көнбөгөн тамактар жакшы болгону менен, бирок баягы даам татуусу болгон. Анан быйыл өзгөчө ошолго көңүл берилип, атайын 6 повар келинген экен.
азыркы убакта бул берилип атат. 2 мал тамак эртең менен түштө жана кечкисин. Бүгүнкү күнү атайын комиссия барып текшердик. Бардык фирманын жанагы тамактарды жасоодо, аларды ташып келип ажыларга берүүдө жатаканаларда 2 район бар. Ошо азыр Меккеде Азизия менен Даваркудей. Азизияда да азыр толук 7 жатакана толук бүтүптүр. Ошо жерлерде ар бир жатакананын өзүнүн тамак аш берген жайлары бар. Ал каралган. Ошо жерлерге өз убагында келип азыркы убактарда бүт текшерүү убактылуу көчмө штабтын мүчөлөрү атайын карап, көзөмөлдөп, өз убагында берилип атабы деген нерсени мына азыр карап текшерип чыктык. Буюрса баары жакшы, эч кандай мындай ажылар тарабынан ачка калдык, же болбосо тамак берилбей калды, тамак өтө мындай экен деген азырынча арыздар түшө элек. Ошону дагы биз буса карап көзөмөлдөп, буюрса баары тең жакшы кетип атат азыркы убакта. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك الحمد لله الله أكبر ولله